Айтматовтың Алама атты көргөзмөнүн босогосун аттаган адам улуу жазуучунун сыйкыр дүйнөсүнө сүңгүгөнүн байкабайгалары шексиз. Мында Залкардын чыгармаларындагы адамзаттын дүйнө таанымы, көчмөндөрдүн кылым карыткан философиясы, улуттук көркөм принциптерге негизделген заманбап агым менен айкалышканын байкоого болот. Убагында кургатпасаң, убагында ошо боекторун бербесең. Бул көргөзмөгө керамист Нагима Аламанованын 4 эмгеги коюлган. Маңкурт темасына арналган эмгеги жаш скульпторлор арасындагы сынактын жеңүүчүсү деп табылды. Ал 3 айга чукул мээнетти талап кылган чыгарманын темасындагы бекеринен тандап албаганын айтат. Чын маңкурт деген сөзсүз түрдө эле атасын, апасын өлтүрүп салгандар эмес. Бизде маңкурт биздин азыркы современный жашоодо дагы көп кездешет да. Бул материалдын аты шамот. Ак глина, анан кийин основной историясы ошо энеси чымчыкка айланып кетип аткандагысы, анан кийин жанакы чөлдөгү эмелер. Рельефтер. Көргөзмөгө 50-дөн ашуун жаш кыл калем чеберлеринин дагы ар кандай жанрдагы эмгектери тартууланган. Арасында Айтматовдун каармандарынын кулк мүнөзүн чалдыргандары да бар. Албетте жазуучунун өзүнүн портретине багытталган чыгармаларды да тапса болот. Бул Айтматовдун портретин экинчи жолу иштедим. Биринчиси мындай өзүмө жакпады, себеби Айтматовдун портрети абдан оор экен. Буга чейин мындай оңой деп ойлоп жүргөм, тартып келгенде бир тоолу оор экен да. Бул жерде Айтматовдун ааламы деп тема койдум. Айтматовдун чыгармаларын камтып, эми баарын болбосо дагы колдон келишинче мындай баткырганга аракет кылдык. Бул жакта биринчи кызыл алманы, анан экинчи баягы кызыл жолук жалжалын, ошо баягы сүйүү темасындагы бир эмелер бул жака, бул жак баягы тоолор кулаганда анан Хан Теңир биздин эң бийик тоо болгондуктан ошол Хан Теңирди чокусун эметтим. Бирөө мындай экен, тигиниш тигиндей экен деп айта албайм, бирок жакшы портреттер, жакшы жанагы чыгармасындагы чыгармачылыгындагы жакшы образдардын дээрлик барда да чагылдырылган, ар ким өзүнүн көз карашы менен чагылдырылган. Эң негизгиси ошол кишинин чыгармачылыгын терең түшүнүп тартылган сүрөттөр. Бул сынак көргөзмө Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине арналган. Негизги максаты Залкар жазуучунун чыгармачылыгын жаш муундар арасында жайылтуу болуп саналат. Тандама иштердин бардыгын биз каталогун презентация кылып, мен ойлоймун, бул каталогдагы бир топ өкүлдөргө, карапайым элдерге да кызыктуу болот. Анткени бул каталогда бир гана биздин жаш сүрөтчүлөрдүн иштери эмес, историкалык жагынан, тарыхый жагынан сакталган картиналар, сакталган чыгармалар да кирген. Гапар Айтиев атындагы Кыргыз улуттук сүрөт өнөр музейинде ачылган жаш сүрөтчүлөрдүн көргөзмөсү бүгүнкү күн менен эле чектелбейт. Айтматов деги эле искусство сүйүүчүлөр үчүн анын эшиги 27 июнга чейин ачык болмокчу. Чынара Нурсейитова, Бекназар Шерманбетов, Нью ТВ.